Темир жол аумагындагы каупсуздук чарасы басты назарда. Бул максатта Актобе станциясындагы желилик полиция бөлүмү тийиштүү жумуш жүргүзүп келет. Бүгүнгө дейин 40 аса түрлү рейдтик иш-чара өткөрүлдү. Жыл башынан 2000га жуук белгиленбеген жерден өтүү дереги тиркелген. Сонун бирге 80 аса темир жол боюна адам мал чыгуу окуясы аныкталды. Жалпы мамандар осындай окуу окуяны азайтуу үчүн жедел алдын алуу чарасын өткөрүп жатыр. Буга дейин белгиленбеген орундарга саудага жол жок акциясы өткөрүлдү. Азыр браконьер жедел алдын алуу чарасы жүрүп жатыр. Акциянын жалпы максаты жолоочулардын каупсуздугу, яны уулануу дерегин булдурмоо болуп табылат. Ол жөнүндө бизде мына темир жол вокзалдарында, перронда, яны темир жол вокзалдын ичинде орналашкан жеке кәсипкерлердин кафе, дүңгүрчөк жана дүкөндөрүнүн сай экендиги жөнүндө текшерилип, кужаттары каралып, жумуштар жүргүзүлдү. Билинбеген жерде сауда жасап жүргөн үчүн бир укук бузуучу аныкталып, оган акимчилик айыппул тагайындалды. Браконьер атты жедел профилактик иш-чарасы өтүүдө. Бул иш-чаранын максаты мына жолоочулар поезддар менен заңсыз, яны заңга кайшы заттарды тасымалдоого, яны айналаны курулайтын, яны заңга кайшы, яны кийиктердин мүйүздөрүн деп айтууга, жагы заңсыз балыктарды тасымалдоо сол жөн алдын алуу болуп табылат. Ол жөнүндө биздерде бирлешип, азыркы таңда рейдтик иш-чаралар жүргүзүлүүдө жолоочулар поезддарында.